Пойти рукопожатие, удары запрещаются, затылок, оба глаза, колонушки. Следствие шелты не попадает, движется, но его не пинает. Сторону удачи. Демек, дагы бир мыкты беттештиздик болот. Кыргызстандык жана өзбекстандык мушкерлердин ортосундагы кармаш. Көк бурчтан өзбекстандык Шерзот Исмаилов, 21 жаштагы спортчу, боюнун узундугу 175 сантиметр, салмагы 71 килограмм. Эркин күрөш боюнча жана грэплинг боюнча Өзбекстандын чемпиону. Эркин күрөш менен боюнча аракетин берип келет. Болчу профессионалдык рингде 2 беттеш өткөргөн өзбекстандык спортчу анын экөөндө тең жеңишке жете алган. Ал эми Кудрет Полотов тууралуу айта турган болсок, мына өзү биздин мекендешибиз, Кызыл Бурчтан чыккан спортчу. Бул ушул 22 жашта, боюнун узундугу 180 сантиметр, салмагы 71 килограмм. Эркин күрөш боюнча жана Эркин күрөш боюнча Кыргызстандын чемпиону WEF Selection 29 мелдешинин дагы жеңичүсү экенин айтабыз. Бачайын профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, анын экисинде жеңишке жетсе, бир ирет жеңилүү ызасын татып калган Кудрет Полотов. Аракетин мыктап көрүүгө даяр жана азыр Кудрет Полотовтун мынтип колун алдырып жиберүүсү, ой-ой-ой, керексиз жерден Шерзат Исмаилов анын колун кайрып кетүүгө дагы даяр экенин көрдүбүз. Ал эми ай-ай-ай-ай, Шерзат Исмаилов мынтип колун кайруу ыкмасы менен жеңишке жетет. Кудрет Полотов беттешти мыкты баштаган, а бирок ушул көз ирмемчилик жерден катачылыкка жол берип алат дагы мынтип жеңишти өз колунан дагы чыгарып олтурат. Демек, биз кыргызстандык мекендешибизге ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми өзбекстандык Шерзат Исмаиловду жеңиши менен куттуктайбыз. Демек, Шерзат Исмаиловду демек, дагы бир беттеш өзбекстандык Кадырхан Ганиев менен кыргызстандык Айтыбай Таировтун ортосунда. Өзбекстандык мушкер 22 жашта, салмагы 84 килограмм, боюнун узундугу 182 сантиметр. Кармаш уруш боюнча Өзбекстандын чемпиону, буга чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, үчөндө тең жеңишке жете алган. Ал ошол Надир Кадыровтун өкүлү Ахмат спорттук клубунун машыгат. Демек, Кадырхан Ганиев тууралуу билип алдык. Ал эми анын каршылашым ушул Кызыл Бурчтан чыккан биздин мекендешибиз Айтыбай Таиров тууралуу айта турган болсок, Айтыбай Таиров боюнун узундугу, ой-ой-ой, Айтыбай Таиров нокдаунга чыккан, дагы таасирлери бар. Боюнун узундугу 190 сантиметр, салмагы 84 килограмм. ММА боюнча жана УШ санда боюнча Кыргызстандын чемпиону болгон Айтыбай Таиров азыр каршылашынын байлаудан башка аргасы жок. Жана мынтип каршылашынын толук байлоого алып алгандан кийин ал Улуу Кыргыз спорт клубунун өкүлү экенин дагы эсиңиздерге салып өтөбүз. Буга чейин профессионалдык рингде 2 беттеш өткөргөн Айтыбай Таиров анын экөөндө тең жеңишке жеткен Тынчтыкбек Өмүрзаков жана Айдин Балтагуловтун ушул тарбиялануучусу болгон Айтыбай Таиров азыр эми мына ушул мурунан көбүрөөк кандар кетип калды. Аларды сөзсүз түрдө калыбына келтириш керек. Айтор канча дагы ар бир аракеттерди көрдү, мыкты аракеттерди көрүп, өзүнө
ишенимдүү дагы болушу керек. Болбосо анда беттеш өз учурунан дагы эрте бүтүп калышы ыктымал. Кадырхан Ганиев аракеттерди көрдү. Бардык учурда дайын экен дагы. Көрсөтүүгө жетише алды, ал эми Айтыбай Таиров кандай аракеттерге бара алат? Ой-ой-ой, Айтыбай Таиров абайлоосу керек. Бул жака ушул жоңодон рингке чыгуу үчүн эмес, өзүнүн ким экенин көрсөтүү үчүн дагы келгенин тастыктабаса Айтор Кадырхан Ганиевтин ар бир жолдогон соккусун өткөрүп алуусу бул өтө керексиз нерсе. Эгер деле бул самбодо жолсо, башка бир күрөштүн бир түрүндө болсо, анда каршылашына көрүүг упайлар берилип беттеш буга чейин дагы бүтүп калышы мүмкүн да. Бирок бул эми ушул спорттун аралаш уруш түрлөрү. Бул жерде спортчу багынмайынча же болсо ушул үч раунд соңуна чыкмайынча беттеш жыйынтыкталбайт. Ар бир аракеттерди байкайбыз. Азырынча Кадырхан Ганиев өзүнүн мыктылыгын, активдүүлүгүн көрсөткөн болот. А бирок Айтыбай Таировдун дагы ушул коргонууда жана ушул каршылашынын анча кээ бир аракеттерине мыкты жоопторду берип койгонда көрдүбүз. Үч бурчтук ыкмасын алууга болгон аракети оңунан чыккан жок. Демек мынтип эми бутун кайрып кетүүгө дагы толугу менен аракетин көрөт жана бул аракеттер оңунан чыга байкайбыз. Айтыбай Ганиевде мүмкүнчүлүк бар жана мынтип азамат Айтыбай Таиров өзүнүн мыкты жагынан көрсөтө алды жана ушул чындыгында эле өзүнүн мыкты аракетин көрүүгө даяр экенин дагы көрсөтүп койду. Демек Айтыбай Таировду биз жеңиш менен куттуктайбыз. Кадырхан Ганиев өзүнүн соккуларына көп ишенбейм, ушул айрым учурларда атаандашынын кайрууларына дагы даяр болушу керек эле. Биз Айтыбай Таировдун жеңиши менен куттуктайбыз жана мынтип эми үчүнчү беттешинде дагы жеңишке жетип олтурат. Демек Айтыбай Таировду куттуктайбыз. Азамат Балиев.